Кутмандуу кечиңиздер менен назарыңыздарды Ала Тоо маалымат программасынын шаршемби күнкү чыгарылышы. Алгач күндүн негизги окуяларынан кыскача. Аймактарда шайлоо участкалары дайындалууда. Ар бир добушкана интернет байланышы, компьютерлер, автоматтык саноо үйкөктөрү, биометрикалык маалыматты текшерүү жабдыктары менен камсыздалат. Токмок шаарындагы текстиль трансфабрикасы жакында жип чыгара баштайт. Жаңы ачылган ири цехти иштетүү үчүн 80 киши жумушка алынды. Келерки жылы коронавирустун жаңы түрүн изилдөөгө өзгөчө көңүл бурулат. Бул туурасында Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун башчысы билдирди. Президенти милдетин аткаруучу Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев менен телефон аркылуу сүйлөштү. Сүйлөшүүнүн жүрүшүндө мамлекет башчылары күн тартибинде турган актуалдуу маселелер жана өлкөлөр ортосундагы мындан аркы кызматташуу кадамдарын талкуулашты. Талант Мамытов коронавирус пандемиясы менен күрөшүүдө Кыргызстанга көрсөткөн колдоосу жана гуманитардык жардам үчүн Шавкат Мирзиёевке ыраазычылыгын билдирди. Ошондой эле президенти милдетин аткаруучу Кыргызстандын Өзбекстан менен саясий кызматташтыкты мындан ары да бекемдөөгө, соода экономикалык жана маданий гуманитардык байланыштарды кеңейтүүгө бекем ниеттенгенин ишендирди. Баарлашуу соңунда Талант Мамытов Шавкат Мирзиёевди жана жалпы Өзбекстан элин келе жаткан жаңы 2021 жыл менен куттуктап, эки тараптуу стратегиялык өнөктөштүктү мындан ары бекемдөөгө даяр экенин белгиледи. Премьер-министрдин милдетин аткаруучу биринчи вице-премьер-министр Артем Новиков Россия Федерациясынын Кыргызстандагы элчиси Николай Удовиченко менен жолугушту. Новиков белгилегендей, бүгүнкү күндөгү байланыштардын динамикасы эки өлкө ортосундагы мамилелердин деңгээлин мыкты көрсөтүп турат. Өкмөт башчынын милдетин аткаруучу кошумчалаганда, Кыргыз-Орус өкмөттөр аралык комиссиясынын тең төрагасы Алексей Аверчук менен жолугушуунун жыйынтыгы боюнча эки өлкө ортосундагы соода экономикалык жана инвестициялык кызматташтыкты кеңейтүү боюнча жол картасынын долбоорун даярдоо тууралуу макулдашууга жетишилди. Артем Новиков Россиялык тарапка жол картасынын даярдалган долбоорун алар тараптан каралып толуктап чыгуу үчүн тапшырды. Россиянын Кыргызстандагы элчиси Николай Удовиченко эки тараптуу мамилелердин жогорку деңгээлин белгиледи. Ал Россия Федерациясы натыйжалуу кызматташтыкты улантууга кызыктар экендигине токтолду. Жана Россиялык тараптын жол картасы боюнча толуктоолору өз ара пайдалуу соода экономикалык кызматташтыкка жана гуманитардык долбоорлорду алга жылдырууга негиз болуп берерине ишеним билдирди. Тышкы иштер министрлиги бардык чет мамлекеттердеги ыйгарым укуктуу элчилер менен онлайн кеңешме өткөрүп, пандемия таасир эткен экономикалык абалдан чыгуу жолдорун талкуулады. Аны менен бирге сырттан инвестиция тартуу, туристтердин санын көбөйтүү, пандемиялык абалдан татыктуу чыгуу жана алдыдагы шайлоого активдүү катышуу тууралуу да сөз болду. 36 мамлекеттеги Кыргызстандын өкүлдөрү 2 сааттан ашык баарлашып, 2021 жылы аткара турган пландары менен бөлүштү. Темага кененирээк Элиза Нурматова токтолот. Узап бараткан жылда дүйнөлүк пандемиялык абалды башынан өткөрүп, анын ичинде Кыргызстандын чет мамлекеттердеги жарандары да көп тоскоолдуктарга туш болду. Бул аралыкта ар кайсы өлкөдө жашаган 55 миңден ашык жаран мекенине кайтып келди. Арасында каза болгондорду түз жеткирүү иштери дагы убагында жүргүзүлүп турду. 700-га жакын биздин туристтерди март-апрелдин ичинде ар кайсы мамлекеттерде калган биздин туристтерди Кыргызстан аба жолдору менен Алматы аркылуу 700ден ашык биздин туристтерди чыгарганга аракет кылдык. Мындан тышкары биз эми жашоодо турмушта ар кандай кыйынчылыктар көп экен, ошого карабай азыр биз ушу жылдын ичинде 156 груз 200 өткөргөнгө жардам бердик Казакстан аркылуу. Пандемиялык шартка карабай чет мамлекеттерден 100 миллион доллардан ашык суммадагы гуманитардык жардамдар келди. Аны менен катар бир нече мамлекеттен тажрыйбалуу дарыгерлер келип, ковид илдетин дарылоодо жергиликтүү дарыгерлер менен тажрыйба бөлүштү. Биздин Кыргызстандагы социалдык экономикалык туруктуулукту сактоо үчүн биздин бюджеттеги тастыктыкты, ачыктыктыкты бекемдөө үчүн, өзгөчө биздин саламаттык сактоо министрлигине жардам берүү үчүн жалпы көп тараптуу жана эки тараптуу багыттар менен сиздердин жардамыңыздар менен Кыргызстанга 780 миллион доллардан ашкан келишим түзүлдү.
Илдет күчөп турган маалда дүйнөнүн булуң бурчунда окуган студенттерди мекенине кайтарып келүү маселеси курч болду. Бул арада Туркияда окуган жаштарды өз өлкөсүнө жөнөтүү боюнча бир катар келишимдер түзүлүп, жыйынтыгында кайрылган жарандарга убагында элчилик тарабынан колдоо көрсөтүлдү. Кыйын болду, бирок ушундай өзгөчө мына Туркияда 4 күндөн тышка чыкканга шаар арасында жүрүүгө тыюу салынганда да биз ушу жарандарыбызды чогун ушул Бишкектеги биздин Тышкы иштер министрлиги өзүбүз буякта баарыбыз баш консулдук болуп, ушу жарандарыбызды биринчи ушул эң байлыгыбыз эл дегендей сиз айткандай бийликтин бутагы элибиз болгон үчүн ушу өзүбүздүн элибизге бир чоң жардам көрсөтө алдык. Пандемиянын кесепетинен солгундаган тышкы байланыш менен өлкөнүн экономикасын көтөрүү багытында бардык элчилер 15 февралга чейин каачылыкка каршы программаларын иштеп чыгышы керек. Мунун алкагында тышкы алакаларды бекемдөө менен инвестиция тартуу иштери жанданат. Мындан сырткары келе жаткан президенттик шайлоо менен референдумду өткөрүүдө чет элдеги мекендештерди активдүү катышууга үндөө иштери тууралуу да сөз болду. Октябрдагы парламенттик шайлоодо 40 миңге жакын чет элде жашагандардын 9 миңдейи гана шайлоого катышкан. Тышкы иштер министринин бул борбордук офисибиз, бардык элчиликтер, башкы консулдуктар ал жерде жүргөн ар бир жараныбыздын укугун толук кандуу өзүн колдоно билиш үчүн бардык мүмкүнчүлүктөрдү жумшап, келе жаткан ушу саясий окуяларды адилеттүү, калыс мыйзам алкагында өткүзүүгө өз салымыңыздарды кошосуздар деген ишенимдемин. Азыркы тапта дүйнөнүн 43 өлкөсүнөн 300дөн ашык эл аралык байкоочулар президенттик шайлоого көз салуу үчүн расмий каттоодон өтүштү. Алар эл аралык нормалардын сакталышы менен шайлоонун таза жана ачык өтүшүн көзөмөлдөйт. Бул жолку шайлоо өзгөчө шартта өтүп жаткандыктан бардык элчиликтерге шайлоо учурунда санитардык талаптарды так аткарып, вирус жуктуруп алуу коркунучунан оолак болуу шарттарын жасоо тапшырмасы берилди. Элиза Нурматова, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24. Кыргызстандын башкаруу формасын аныктоо боюнча референдум жана мөөнөтүнөн мурда өтүүчү президенттик шайлоого саналуу гана күндөр калды. Добуш берүү күнү 10 январга белгиленген. Бул күнү добуш берүүнүн тартиби, жол жобосу кандай болот? Амантур Шергазиев айтып берет. Добуш берүү күнүндө жарандар үчүн коюлган өзгөчө деле талап же эреже жок. Буга чейинки добуш берүүлөрдө боло келген эле процесс. Бирок санитардык нормалар сакталышы шарт. Жарандардын саламаттыгына болгон камкордук добушканага кире бериштен эле башталат. Кезек күтүүдө социалдык аралык сакталып, ичке кирген ар бир шайлоочунун дене табы өлчөнөт. Ичкериден болсо эң биринчи эле жарандын биометрикалык өздүк маалыматтары текшерилет. После того, как человек выходит у нас, что он есть у нас действительно в списках. Алгач шайлоочунун манжалар аркылуу өздүгүн анықтайбыз. Мында шайлоочуда 10 мүмкүнчүлүк бар. Анда болбосо жарандын бети аркылуу өздүгү текшерилет. Андан соң шайлоочуга 2 дана чек берилип, бюллетень алууга жөнөтүлөт. По лицу. Если по идентификации лицу обычно все сразу проходят. Текшерүүдөн ийгиликтүү өткөн соң жаранга добуш берүү кагазы же бюллетень берилет. Референдум жана мөөнөтүнөн мурда президенттик шайлоо бир өтүп жаткандыктан жаран 2 бюллетень алууга тийиш. Ал бюллетендердин түстөрү 2 башка. Референдумдун катышуучулары үчүн бюллетень, көк түстөгү бюллетень, ал эми президенттик шайлоо боюнча ак түстөгү бюллетень болуп эсептелет. Колуна добуш берүү кагазын кармаган шайлоочу андан ары добуш берүү кабинасына кирет. Жактырган талапкерин жана өлкөнү башкаруу формасын тандаган соң бюллетенди автоматтык саноочу үкөктөргө салууга тийиш. Кагаздын актай бети жогору караган абалда салынбаса үкөк албай коет. Шайлоо урнасына келгенде 2 урна болот. Ошо урнасына бир урна президенттик шайлоосуна, экинчи урна референдум боюнча. Участкалык шайлоо комиссиянын мүчөсү урнан жана туруп ошол жерден көргөзүп берет да, кайсы урна шайлоо болот, кайсы урна референдум болот. Азыркы учурда аймактарда шайлоо участкалары дайындалууда. Ар бир добушкана интернет байланышы, компьютерлер, автоматтык саноо үкөктөрү, биометрикалык маалыматты текшерүү жабдыктары менен камсыздалат. Борбордук шайлоо комиссиясы уюштуруу иштери менен бирге жарандардан, талапкерлерден келген арыздаттанууларды карап жатат. Түшүп аткан арыздаттануулар көбүнчө үгүт эрежелери боюнча болуп жатат. Ошо башында ошо мөөнөтүнөн мурда үгүт эрежелерин үгүттү баштагандыгы үчүн 2 талапкерге карата айып пул салынган. Ошондой эле азыркы учурда ошо үгүт ишине 18 жашка жете элек баланы, кызды колдонгондугу үчүн дагы бир талапкердин өкүлүнө айып салынды.
Белгилей кетсек, 10 январда өлкө аймагында 2428 шайлоо участкасы ачылат. Аны менен бирге 28 чет мамлекетте 48 добушкана уюштурулат. Амантор Шергазиев, Эсентур Абыкеев, Ала Тоо 24. Жарандардын дээрлик 70% президенттик башкаруу формасын колдойт. Мындай маалымат Саясат KG интернет басылмасы жүргүзгөн сурамжылоонун жыйынтыгында айтылат. 21-24 декабрь аралыгында телефон чалуу аркылуу жүргүзүлгөн сурамжылоого 1322 адам катышып, алардын басымдуу бөлүгү парламенттик башкарууну колдой турганын белгилеген. Интернет басылмасы тарабынан жүргүзүлгөн телефондук сурамжылоого бардык облустардын жана республикалык маанидеги 2 шаардын тургундары катышкан. Сурамжылоого катышкандардын 51,5% түндүк облустардан болсо, 48,5% түштүк облустардан болгон. Респонденттердин аймактар боюнча катышын карасак, 13,4% Бишкек шаарынан, Ош шаарынан болсо 4,2%, Баткен облусу 7,6%, Жалал Абад облусу 18,3%, Ысык Көл облусу 11,1%, Нарын 5,8%, Ош облусу 18,5%, Талас 4,4%, жалпы катышуучулардын ичинен Чүй облусунан катышкандардын саны 16,9% түзгөн. Сурамжылоого 18 жаштан жогору болгон бардык курактагылар катышкан. Алардын 50,9%-ын эркектер, 49,1%-ын аялдар түзгөн. Сурамжылоого жалпысынан 1322 адам катышып, алардын басымдуу бөлүгү парламенттик башкарууну колдой турганын белгилеген. Респонденттердин 80%-ы добуш берүүгө катыша турганын айтса, калган 20%-ы катышпай турганын, мүмкүнчүлүгү болсо катыша турганын, айрымдары жооп бере албай турганын айткан. Сурамжылоого катышкандардын 67,3%-ы президенттик башкарууну колдой турганын билдирген. Ал эми 18,9%-ы парламенттик башкарууну тандай турганын айткан. 2,5%-га жакыны баарына каршы добуш берем десе, 10%-га жакыны жооп бере албай турганын белгилеген. 2%-га жетпегени шайлоого барбайм десе, бир бөлүгү бюллетенди жараксыз кылып салаарын айткан. Мына кээ бирлер айтып атышат, азыр Кыргызстанда бизде президенттик башкаруу форманы өткөнбүз, эч нерсе жакшылык алып келген жок. Ал деле мындай да, ал карашыбыз керек. Эми аны менен салыштырмалуу өтө кыйын, анткени ал жакта мезгил башкача болду. Адамдардын калыптанышы, мүнөзү, көз карашы да башкача болчу. Биз натыйжага карашыбыз керек да. Жаман, жакшы деген туура эмес. Ар бир өлкө өзүнө тандайт, өзүнө ылайыктуу тарыхына, менталитетине, көз карашына, географиялык жайгашуусу өлкөнүн бул абдан чоң мааниге ээ болгон нерсе. Азыр деген эл башка да, эл башка, элдин аң сезими башка. Жаштар да башка, азыр билимдүү, акылдуу, тажрыйбалуу жаштар да көп да. Ошондуктан бүгүнкү күндө элдин аң сезими башка болгондуктан президенттик форманы кайра бүгүнкү күндө алып келе турган болсок, бизге ошол эң туурасы го деп көрүп атам да. Себеби дегенде парламенттик башкаруу формасында көрдүк да 10 жылдын ичинде. Белгилей кетсек, сурамжылоону Саясат KG интернет басылмасы жүргүзгөн. Ага катышкандардын басымдуу бөлүгү шайлоого жана референдумга эмне үчүн катышасыз деген суроого добуш берүү милдет экенин айтса, айрымдары ар бир жаран катышуусу зарыл экенин белгилеген. Дагы бир бөлүгү добуш берүүдөн өлкө келечеги көз каранды экенин билдирген. Амантор Шергазиев, Эсентур Абыкеев, Ала Тоо 24. Экономикалык реформалар боюнча долбоорлорду иштеп чыгуучу топтордун сапаттуу жана ыкчам ишин камсыздоо зарыл. Бул туурасында премьер-министрдин милдетин аткаруучу биринчи вице-премьер-министр Артем Новиков өкмөткө караштуу экономикалык реформалар боюнча кеңештин кезектеги жыйынында билдирди. Новиков белгилегенде, экономикалык реформалар жаңы кадамдарды талап кылат. Кеңештин 3-чү жыйынынын жүрүшүндө курулуш тармагындагы ашыкча административдик тоскоолдуктарды жоюу боюнча концепциянын долбоору, жергиликтүү деңгээлде бизнести колдоого алуунун дем берүүчү механизмдерин түзүү жана тийиштүү инфраструктураны өнүктүрүү боюнча концепциянын долбоору, инвестициялык долбоорлорду ишке ашыруу үчүн жерлерди трансформациялоо процедураларын жөнөкөйлөтүү жана кыскартуу боюнча концепциянын долбоору жана электр энергиясынын ачык рыногун түзүү боюнча концепциянын иштелип чыккан долбоорлору каралды. Киргизилген өзгөртүүлөрдү эске алуу менен курулуш тармагындагы ашыкча административдик тоскоолдуктарды жоюу боюнча концепциянын долбоору жана инвестициялык долбоорлорду ишке ашыруу жана өнөр жай ишканаларын өнүктүрүү үчүн жерлерди трансформациялоо процедураларын жөнөкөйлөтүү жана кыскартуу боюнча концепциянын долбоору жактырылды. Калган концепция долбоорлорун 2021 жылдын 12 январында өтүүчү экономикалык реформалар боюнча кеңештин кезектеги жыйынында кароо үчүн толуктап иштеп чыгуу тапшырмасы берилди.
Токмок шаарында текстиль трансфабрикасынын жип чыгаруучу ири цех ачылды. Аземге вице-премьер-министр Равшанбек Сабиров катышты. Фабриканын жаңы бөлүгү кошумча 80 кишини жумуш менен камсыз кылды. Ишкана кластердик ыкмада иш алып барат. Чет өлкөгө экспорттала турган кийимдердин бардык материалдары сырттан сатылып алынбай, фабриканын өзүндө даярдалат. Эми пахтаны өз алдынча өстүрүүнү максат кылууда. Көп жылдан бери текстиль фабрикасында эмгектенип келаткан Анаркүл Кыштообаева ишкананын жаңы цехинде иштей баштады. Жумушчуларга баш көз болуп, иштин жүрүшүнө көз салып турат. Эмгек шарты талаптагыдай экенин белгилейт. Кудайга шүгүр, азыр айлыгыбыз убагында берилет. Ошондой эле Токмок элине аяктан жакшы болду. Анткени жумуш менен камсыз болуп, канча адамдар жумуш менен камсыз болуп атат. Тамак ашы берилет. Обедибиз бар, полднигибиз бар. Бүт баары камсыз болунган. Буюрса, жакын арада ушуну да 2 смен кылсакпы, 3 смен кылсакпы деген ойлорубуз бар. Жаңы ачылган цех күнүнө 5 тонна жип чыгарууда. Буга чейин текстиль фабрикасында 560 киши эмгектенип келсе, эми дагы кошумча 80 жумушчу орну түзүлүп отурат. Ишкананын 2 долбоору Айыл банк тарабынан каржыланган. Өздүк каражат менен мамлекеттин көмөгү Токмоктогу өзгөчө фабриканын өндүрүшүн кеңейтти. Кездеме токуш үчүн жип керек. Жипти болсо сырттан сатып алчу. Ал эми эгерде биздин местный производстводон пахта сатып алып, ошону ийрип туруп, өзүнүн кездеме токууга кошсо, анда бунун жанагы өздүк баасы себестоимость арзаныраак болот да, 30%ке чейин арзаныраак болот. Ошон үчүн муну оборудование алып келип коюп, өзү токуп, жипти ийрип, анан кездемеге жумшалат. Ал эми сырттан Өзбекстандан, Турциядан ар кандай продукция алып келген, алар кымбатыраак түшчү да. Бул эми арзаныраак болот да. Ошон үчүн ушул лизинг программасы аркылуу бизге реалдуу көрүндү. Ошон үчүн биз муну каржылап, анан буга чейинки кредиттик тарыхы жакшы иштешкендиги үчүн, анан биз ушуга эме каржылоону туура көрдүк да. Бөлүккө бөлгөнбүз. Биринчи этабында мамлекеттин колдоосу мындан ары да уланат. Фабриканын жаңы бөлүгүнүн ачылышына вице-премьер-министр Равшанбек Сабиров катышты. Ал ишкана бир катар артыкчылыктарга ээ экенин белгилеп, мындан аркы максаттарын ишке ашырууга өкмөт көмөк көрсөтөөрүн билдирди. Бизнес чөйрөсүнүн көп жумуш орундарын түзгөн багыты экономиканын таянычы болуп саналат. Өкмөттүн приоритеттүү багыттарынын бири бул бүгүнкү күндө ата мекендик өндүрүүчүлөрдү колдоо. Биз Кудай буйруса ар тараптуу колдоо көргөзөбүз. Кудай буйруса биз бүгүнкү күндө мына Россия Кыргыз фондунан дагы кандай керектүү кредиттер керек болсо, башка кандай бизден мындайчасын айтканда колдоо керек болсо, биз толугу менен өкмөт тарабынан колдоо көргөзүүгө даярбыз. Өкмөт текстиль транстын өндүрүшүнө өзгөчө маани берип жатканы бекеринен эмес. Ишкана кластердик ыкмада иш алып барат. Тагыраак айтканда, буга чейин текстиль фабрикалары чийки затты Өзбекстандан сатып алып келсе, бул фабрика жиптен тартып бардык материалды өзүндө даярдап, боёп, кийимди кошо тигип, даяр продукциянын 90%-ын чет өлкөгө экспорттойт. Эми пахтаны да сатып албай, өстүрүүнү максат кылып жатат. Муну менен каражат үнөмдөлүп, жумуш орундар дагы көбөйөт. 19 жылдан бери пахтаны тестовый режимде өстүрүп бүттүк. Натыйжасы абдан жакшы болду, жогорку сапатта. Эми быйыл 21-жылы биз пахтаны 1000 гектарга чейин өстүрүүгө даярбыз. Климатыбыз жарайт. Эгерде 1 гектарда минимум 1 киши иштесе, 1000 гектарда 1000 киши иштейт. Канча жумуш орун менен үй бүлөсүн адамдар, дыйкандар багат. Өзүбүздүн жебибизди биз сатпайбыз, өзүбүзгө колдонобуз. Өзүбүзгө колдонуп кездеме чыгарабыз. Экспортко биздики бир гана даяр продукциябыз экспортко чыгат. Кийимдер 90% экспортталат. СНГ, Россия жана Европага чыгат. Фабрика мүмкүн болушунча өндүрүштү кеңейте берүүнү максат кылып жатат. Продукция сапаттуу чыгарылса, сатып ала турган кардарлар ар дайым табылат. Калыгул Асанбаев, Азамат Жапаков, Фалато 24. Эпидемиологиялык абал, Ордо каланын тегерегиндеги конуштардын абалы, билим берүү, миграция жана социалдык маселелер Бишкек мэриясы өткөргөн жыл жыйынтыгын чыгарган маалымат жыйында айтылды. Жыйынга 20-дан ашык жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү катышып, ар тараптуу суроолорго жооп алышты. Кесиптешим Айжан Омолдошова теманы улайт. Шаарды каптаган кара түтүнгө маалымат каражаттарынын өкүлдөрү да кайдыгер эмес. Жыйын башталгандагы алгачкы суроо дал ушул темага арналып, шаар бийлиги тарабынан көрүлүп жаткан аракеттер тууралуу кеп козголду. Мэрдин милдетин аткаруучу Балбак Түлүбаев Борбор калаадагы мектеп отканалардын баарын газга өткөрүү боюнча буйрук чыгарып жаткандыгын кабарлады. Бир мектепти же бир от казанды газга айлантуу үчүн 1 миллион сомго чейин акча керек. Даже дагы арзан болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн 22 мектеп, 22 казан 44, мага 44 миллион сом керек. Ал бар менде. Эндиги жылы бүтүрөм аны тендер кылып.
бүткүл мектептердин баарын азыр мына өкмөт дагы тетишти газга өткөрүү боюнча иштери жүргүзүп атат. Эгер эпидемиологиялык абал жакшырса, мектептер жана муниципалдык бала-бакчалар 1 февралдан баштап ишке кириши мүмкүн. Ал эми Таштанды полигонун курууга быйыл Бишкек мэриясы үлгүрбөй калды. Кала башчысынын милдетин аткаруучу алдыдагы жылдарга мэриянын ишине кийлигүүчүлөр болбосо, ордогула бир топ ишке ашпай келген көйгөйлөрдү чечүүгө бел байлаганын айтат. Азыркы ЭБРР менен курган Таштанды полигон бизге невыгодно, убагында невыгодно контракт курушкан. Мен өткөндө да айттым. Эми азыркы убакта тиешеси жок. Администрация, президент, өкмөт, жогорку кеңеш бардыгы кийлигишип атып, мэрияны иштетпей койгон. Да, мамлекеттик, улуттук, республикалык деңгээлде кээ бир иш-чараларга биз кийлигишибиз керек, биз иштешибиз керек алар менен чогуу. Но чарбалык иштерге кийлигишпеңиздерчи, пожалуйста. Бишкектин чет жакаларына жаңы конуштардын түшкөнүнө 30 жылдай болсо дагы ушул кезге чейин жарык, жол, суу маселеси чечилбеген көйгөй бойдон келатат. Бишкектин айланасында 50-нин тегерегинде жаңы конуш бар болсо, айрым жаңы конуштардын негизги маселеси жерди мыйзамдаштыруу. Шаардык мэрия келерки жылы бул көйгөйлөрдү чечүүгө өзгөчө көңүл бурмай болду. Бардыгынын үйүн мыйзамдаштырып бергенге аракет кылып, мен муну өзүм инициатива кылып баштадым. Кудай буюрса, жаңы конуштарда көйгөйлөрдүн баарын чечебиз. Азыр жаңы конуштардагы канализация, свет, жол, башка иштердин баарын азыр мен эң биринчи жаңы конуштарга көңүл бурам. Мен дагы бир жолу айтып коеюн. Шайлоого барбайм. Мага мунун кереги жок. Жаңы конуштарда менин кызыкчылыгым элдин гана жашоосу. Ушул тапта Туңгуч кичи районуна 200-300 кишилик жатакана куруу тууралуу инвесторлор менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Ал жакта көчөдө калган адамдар, аярлуу катмардын өкүлдөрү жашаганга мүмкүнчүлүк болот. Мындан сырткары 2021-жылы Борбор калаада бир топ социалдык объектилер курулат. Ошондой эле шаардагы айрым тилкелерди трансформация кылуу иштери дагы уланат. Айжан Омолдошова, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун башчысы Тедрос Гебрейесус дүйнө жүзүндөгү бардык өлкөлөрдө мутацияга учураган таажы вирусунун жаңы түрүн тез арада аныктоону тездетүүгө чакырды. Ошондой эле жаңы вирустун өзгөчөлүгүн жана кесепеттерин билүү үчүн көптөгөн илим пост окумуштуулар менен тыгыз кызматташып жатканын кошумчалады. Учурда Кыргызстандагы эпидемиологиялык абал жана Европа өлкөлөрүндө вирустун жаңы түрүнө карата даярдык тууралуу кийинки сюжетте сөз болот. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун башчысы келерки жылы коронавирустун жаңы түрүн изилдөөгө өзгөчө көңүл бурууларын айтып, дүйнө коомчулугун бул маалыматты бөлүшүүгө чакырды. Себеби вирустун бул түрү 2 эсе тез тарайт. Мутацияга учураган вирус алгач Улуу Британияда, андан соң Түштүк Африка Республикасында табылган. Азыркы тапта вирустун штамбы Европанын жана Африканын айрым өлкөлөрүнө жайылды. Келе жаткан жылда дүйнө элин жаңы чакырыктар күтүп турат. Мисалы, жакында коронавирустун жаңы түрү пайда болду. Эл жугуштуу тумоодон чарчады. Эми минтип жаңы вирус бир нече өлкөдө тарады. Учурда вирус кандай экенин окумуштуулар менен бирге изилдеп жатабыз. Андыктан бул маалымат менен баары кабардар болушу керек. Ал арада тумоодон чочулаган АКШ жана Евробиримдик өлкөлөрүндө калкты жапырт эмдөө башталды. Японияда 2 кишиден вирустун мутацияланган жаңы түрү катталып, бийлик бардык мамлекеттердин жана аймактардын жарандарын өлкө ичине кирүүгө убактылуу тыюу салды. Ал эми 2 күн мурда Түштүк Корея 3 кишиден жаңы вирус аныкталганын жарыялаган. Азыркы тапта Борбор Азия өлкөлөрүндө вирустун мутацияланган жаңы түрү катталган жок. Бирок коронавирустун жайылышы басаңдагыда эмес. Андыктан адистер тийиштүү талаптарды так сактоого чакырышат. Ал эми Европада болуп аткан тажы вирусу бул абдан жогорку контагиозный деп коет, бат таралуучу вирус катталып атат. Бирок Кыргызстанда андай белгилер жок. Бүгүнкү күндө мен айта кетсем болот, баягы эле тажы вирусу болуп атат. Эми бул вирус коомчулукта кала бере турган божомол бар. Баягы эле көнүп калган тумоо, сасык тумоо, грипп, курч респиратордук вирустук инфекцияларда эле кала берет. Өлкөдө эпидемиологиялык абал канааттандырарлык. Бүгүнкү күнү стационарларда 1165 адам, амбулатордук түрдө 1791 бейтап дарыланууда.
Кыргызстанда bir суткада коронавирус 189 адамдан табылып, bir бейтап каза болду. Бишкекте вирус 65 адамдан, Чүй облусунда 63, Талас облусунда 3, Нарын облусунда 3, Ысык Көл облусунда 24, Жалал Абад облусунда 10, Баткен облусунда 8 кишиден табылды. Ошол эле учурда 290 адам коронавирустан айыгып чыкты. Кыргызстанда жалпы 80.843 адам илдетти жуктурган, алардын ичинен 75.624 киши айыгып чыкса, 1354 адам каза болду. Учурда окумуштуулар вирустун жаңы түрүндө кандай өзгөрүүлөр болуп жаткандыгын жана анын жайылуу ылдамдыгына же оорунун өтүшүнүн курчтугуна кандай таасир этерин аныктап жатышат. Ошондой эле Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму жаңы вирустун өзгөчөлүгүн жана кесепеттерин билүү үчүн көптөгөн илимпоз окумуштуулар менен тыгыз кызматташууну баштады. Айжамал Болот кызы, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24. Тойго келип сый көргөндөр тойдон узап ый көрүүдө. Айтсак 24 декабрда Сокулуктагы кафелердин биринде үйлөнүү той өткөн. Учурда чакырылган 228 кишинин арасынан ууланып, ооруканага кайрылгандардын саны 130га жетти. Арасында тойго барбай кешик жеп уулангандары да бар. Окуя тууралуу Сайфиддин Мурзаев кененирээк айтып берет. Биякта тойго катышкан эжелер биякта анан немеде булар болсо кешик жеген да. Тойдон кешик жеп, анан ошол жактан түшүп атат да, тойго барбаса да кешик жеп ошонун немесин. 8 айлык Каныкейдин 26 декабрь күнү дене табы көтөрүлүп 40 градуска жеткен. Чүрүппө тойдон келген кешикти жеген апасын эмген. 24-үндө тойдон келген апамдар 25-инде биз бардык үйгө, анан акарачка эле жегенбиз да. Тойдо сый көрүп кетүүгө чакырылган Света Жанышева кесиби боюнча дарыгер. Бейтап тойдун эртеси күнү саламаттыгы начарлаганын байкаса деле элес салбай жүрө бергенин айтат. Өзүм 3-чү детскийде иштейм. Аяктан эме алдым, капельница алдым, кыздар капельницага жок, акыбал жардам берген жок. Жакшы эмес, кайра оорлошуп. Ошо күндөн күнгө эметип атат. Кайра эртеси күнү келдим, дагы алдым, жок болбойт. Бейтаптар көбүнесе кешик катары тоок этин жегенин ырасташты. Жипар Нургазиева 2 неберес менен кешиктен ооз тийген. Абалы начарлаган бөбөктөрдү ооруканага жаткырса, Жипар айым айыгып кетем деген үмүттө үйдө жата берген. Жаңы келгенине караганда кичине түзүгүрөөк болуп калдык, бирок ичибиз өткөн басылбай жатат дагы деле. Жапжаш эле суп-суюк эле суу кетип атат. 24 декабрда той ээлери 28 жаштагы уулунун үйлөнүү тоюн Сокулук айылындагы жаңы ачылган Оазис кафесинде өткөргөн. Келишимге ылайык дастурканга коюла турган тамак ашты кафе чыгарып, той берген тарап сыйга тартылуучу этти гана алып келмей болот. Чакырылган 228 кишиден ууланып ооруканага кайрылгандардын саны 130га жетти. 30га жакын киши Сокулук, Токмок жана Чүй облустук ооруканаларында дарыланууда. 25 күнү жума күнү болчу, 26 күнү уже бизге кайрылып баштады, ооруп болчу. Серезонага оорugandачы. Суббота күнү башталды. Биз субботаны уже бартысын барып, алып келип баштаганда уже биякта нерабочий күн болуп, бир эле приёмкага ташып аттык элдердичи. Биз деген ошо 200 кишини чакырып алып, үйүбүзгө 5 күн мурун той берип, андан кайра 200 кишини кафеге чакырып, эмне асап бизгечи? Жаңы келин алган Анарбү Жанышеванын айтымында кафе ээлери той берген тарапты күнөөлөп, буга чейин ууланып келген деген жүйө келтиргенин билдирет. Кафе иштеткендердин бири Алтынай Жаныбаева дастурканга коюлган бардык тамактар жаңы алынган азыктардан жасалганын айтат. Чынын айтсам, биз өзүбүз билбейбиз эмнеден болуп аткан, кандай болуп аткан. Алар просто 3 күндөн кийин анан кийин башталды да. Биз ал 3 күндөн кийин уже свежий продуктун деле мындай коюп койсоңуз, эми билбейм да. Анан бизде бүт эртең мененки 12-де келет, видеозапистер да бар тиги. Биз алып аткан жактарданчы. Салтанаттан сый көрүп жегенинин баарын кускан коноктордун ууланысы боюнча кылмыш иши козголду. Азыркы учурда ошо канча адам тамак аштан ууланды жана канча адам ооруканага кайрылды, бул боюнча эмне себепкер болду, кайсы тамак аш себепкер болгонун ууланууга азыркы учурда такталууда. Учурда кафе иштебей жабык турат. Санитардык эпидемиологиялык көзөмөл кызматы адам өмүрүнө зыян алып келиши мүмкүн болгон азыктарга анализ жүргүзүүдө. Сайфиддин Мурзаев, Ала Тоо 24. Ички иштер органдарынын жалпы өздүк курамы жаңы жыл майрамына карата күчөтүлгөн тартипте кызмат өтөөгө киришти. Бул максатта Ички иштер министрлиги Бишкек шаарынын эски аянтына гарнизондук саптык кароо өткөрүп, жетекчилик өлкөдөгү коомдук тартипти жана коопсуздукту камсыз кылуу талабы коюлду. Жаңы жылда тартип сакчылары кандай иш алып барат? Кабарчыбыздын материалында. Кайгыл кызматынын кенже инспектору Малик Мамбеталиев жаңы жылдык майрам күндөрү Борбор шаардын чогуу ортосунда коомдук тартипти көзөмөлгө алат.
Ата жолун улаган 26 жаштагы кызматкер 1 жыл мурда сыноодон өтүп, погон тагынган. Жашади аянттагы абалга көз салып, чогулгандарга бейбаштык кылбоо тууралуу түшүндүрүү иштерин жүргүзүү менен алек. На данный момент мы несем усиленный режим службы. Ушул күндөн тарта күчөтүлгөн тартипте иш алып барууга өттүк. Азыркы маалда биздин кызматкерлер элге коомдук тартипти туура сактоо боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатабыз. Эгер одоно мыйзам бузуулар катталса, административдик протокол түзүлөт. Ичимдик ичип бейбаштык менен кармаса 5,5 миң сом айыпка жыгылат. Мындан тышкары жол кыймылындагы абалды карайбыз. Кайгыл кызматы бүгүндөн тарта күчөтүлгөн иштөө тартибине өттү. Алдыдагы күндөрү мөөнөт менен 62 экипаж күнү түнү шаардын коопсуздугун камсыздайт. Андан тышкары жөн өмөт бөлүмүнүн кызматкерлери шаардын борбордук көчөлөрүн көзөмөлгө алышат. Бул күндөрү жалпы 800гө жакын кайгыл кызматкери жол жана коомдук абалды көзөмөлдөйт. Бул кызматка кошумча райондук күч органдары тартылат. Калктын санына жараша бүгүнкү күндө милициянын кайгыл кызмат башкармалыгынын саны жетишсиз, бирок бүгүнкү күндө Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын райондук ички иштер башкармалыктарынан кызматкерлер иш алып барат. Жалпы Бишкек шаарынын аймагында 2000ге жакын кызматкер иш алып барат. Булар райондун аймагында, ар бир райондун ички иштер башкармалыгында өздөрүнүн аймагында кызматкерлер иш алып барат. Аймактык тескөөчүлөр бар, криминалдык милиция кызматтарынын бардыгы тең өз аймактарында иш алып барат. Ички иштер жаңы жылды утурлай Бишкектин эски аянтында гарнизондук саптык кароо өткөрдү. Ага ички аскерлердин Шуңкар полкунун жол коопсуздугун көзөмөлдөөчү башкармалыктын Бишкек жана Чүй башкармалыктарынын өкүлдөрү, күзөт жана кайгыл кызматкерлери катышты. Анда жетекчилик тарабынан 30 декабрдан 1 январга чейин ички иштер органдарынын жалпы өздүк курамынын күчөтүлгөн тартипте кызмат өтөй тургандыгы айтылды. Ички иштер органдарынын жалпы өздүк курамы күчөтүлгөн тартипте кызмат өтүүгө өткөзүлгөн. Ага ылайык 31 шаарыбызда, республиканын аймактарында жарандарыбыздын коопсуздугун камсыздоо боюнча ички иштер органдарынын болгон күч түзүмдөрүнүн баары тең тартылат. Барыңар белгилүү болгондой шайлоо өнөкөттүгү дагы азыр толук жүрүп жатат. Андыктан өздүк курам шайлоо тилкелерине дагы бекитилген, коомдук жайларда да, көчөлөрдө жарандардын коопсуздугун камсыздоого толук мүмкүнчүлүгү кудурети жетет. Келерки жылдын 10 январында Кыргызстанда мөөнөтүнөн мурда президенттик шайлоо жана өлкөнү башкаруу формасын аныктоо боюнча референдум өтөт. Президенттикке 18 талапкер ат салышууда. Ички иштер министрлигинин маалыматына караганда, өлкө аймагында 2420 шайлоо тилкесинде коомдук тартипти жана коопсуздукту 11 000 милиция кызматкери камсыз кылат. Сайфудин Мурзаев, Уланбек Дыйканбаев, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24. Коомдук телерадио берүү корпорациясынын жаңы башкы директору шайланды. Буга чейин жарыяланган сынакка 15 талапкер арызын таштап, анын 13-ü бүгүн директорлук кызматка атсалышты. Жыйынтыгында байкоочу кеңештин 11 добушуна ээ болгон Бактияр Алиев Коомдук телерадио берүү корпорациясынын башкы директору болуп дайындалды. Коомдук телерадио берүү корпорациясынын башкы директору кызматына атсалышкан 13 талапкер бүгүн программалары менен тааныштырды. Ар бирине 20 мүнөттөн убакыт берилип, суроо жооп иретинде тандоо өттү. Өкүндөртү керек дагы жана ошондой эле ар бир жазалган долбоордо масштабтуулук керек. Байкоочу кеңештин мүчөлөрүнүн айтымында талапкердин КТРКны өнүктүрүү боюнча программасы каралып, иш тажрыйбасы да эске алынды. Жакшы сунуштар айтылып атат баягы. Техникалык база боюнча, контент боюнча, кадрлардын баягы сапатын жогорулатуу боюнча. Бирок көпчүлүгү бардыгы келип баягы каражатка такала турган маселелерди чындап келгенде. Ал үчүн шайланып келе турган директор өтө чечкиндүү болуш керек деп эсептейм. Анан ошол чечкиндүүлүк менен гана бир толук өзгөрүүлөргө барышы мүмкүн. Эми булардын талаптары өзүнүн программаларын бизге көрсөтүп берип атат. Презентация кылып, атайын слайд-шоу менен мен келсем моундай иштерди кылам деп өздөрүнүн бүт билимин, мүмкүнчүлүктөрүн көрсөтүп атат. Эрежеге ылайык добуш берүү жашыруун жүрүп, анын жыйынтыгында көпчүлүктүн колдоосуна 11 добуш менен Бактияр Алиев ээ болду. Ал буга чейин коомдук каналдын директорунун милдетин аткарып жаткан. Бүгүн мындай тарыхый күн деп айтсам жаңылышпайм да, себеп дегенде биз ушул акыркы жаңы тарыхта биринчи жолу болушу мүмкүн. Мындай ак үй көк үйдүн басым кысымы жок. Ушул жерде бүт онлайн түрүндө түз эфир менен коюп, баарынын программасын угуп, бир да кишини сүрөөнгө албай, мындай адилет, калыс шайлоо өткөрдүк деп ойлойм. Аны баарыңыздар онлайн түрүндө көрүп турдуңуздар.
Бактияр Алиев 1978 жылы Чүй облусунун Москва районуна караштуу Беловодская айылында төрөлгөн. 2009 жылдан тарта КТРКнын Республикалык радио телеборборунун директору болуп эмгектенип келген. Анын жетекчилиги менен 6 телеканалдын өндүрүш жайлары кайра курулуп, 5 заманбап аппараттык студиялык блок пайдаланууга берилген. Ошондой эле Алиев КТРКнын Ала Тоо 24 музыка, маданият, тарых, тил, спорт, Баластан каналдарын ишке киргизүүдө жетекчилик кылган. Буга катарлаш эле 2010 жылдан тарта бардык мамлекеттик деңгээлдеги ири иш-чараларды тартуу жана көрсөтүү жумуштары Бактияр Алиевдин жетекчилиги менен ишке ашкан. Татыктуу кызматы жогору бааланып, Кыргыз Республикасынын президентинин ардак грамотасы менен сыйланган. Маданияттын мыкты кызматкери наамынын ээси. Ишенимиңерди актайм деген ойдон. Амантор Шергазиев, Перизат Куттубекова, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24. Өкмөттүн аппарат жетекчиси министр Бактыбек Аманбаев балдарды жаңы жыл майрамы менен куттуктап, аларга өкмөттүн атынан планшет түрүндө белектерди тапшырды. Өкмөт үйүнө министрлер кабинетинен дарегине мурда кат жазган балдар чакырылган. Кымбаттуу балдар, силерди келе жаткан жаңы 2021 жылыңар менен куттуктайм. Жаңы жылыбыз өлкөбүздүн ыраттуу өнүгүүсүнө өбөлгө түзүүчү жагымдуу өзгөрүүлөргө бай болсун. Силердин окууңарга ийгиликтерди каалайм. Денingер сак болушун, алдыга койгон максаттарыңар ишке ашуусуна тилектешмин. Силер биздин келечегибизсиңер. Алдыңкы билим алууга умтулуп, замандын талабына төп келген жаштардан болуп өскүлө, деди Бактыбек Аманбаев. Коомдук телерадио берүү корпорациясы менен Элим барсыңбы коомдук кайрымдуулук фондунун жүрөктөн жүрөккө аттуу кайрымдуулук долбоору уланууда. Бул жолку чыгарылышта ден соолугуна байланыштуу каражатка муктаж болуп турган 1,5 жаштагы Арузат тууралуу сөз кылабыз. Бөбөктүн ата-энесинин жалгыз үмүтү тун кызынын өмүрүн сактап калуу. Бирок ага көп суммадагы каражат керек болгондуктан кайдыгер эмес жарандардын жардамына муктаж. Арузатка быйыл 1 жаш 9 ай болду. Кичинекей кыз омуртка булчуңдарынын атрофиясынын биринчи тиби дарты. Же Верник Хоффман оорусу менен жабыркайт. Андыктан Арузатты бир гана чет өлкөдө дарылантууга мүмкүн. Бирок ага көп суммадагы каражат керек болгондуктан наристенин ата-энеси кайдыгер эмес жарандардын жардамына муктаж болуп турат. Бул диагнозда аркадагы ген же сынып калган, же жок да. Белок вырабатывать эткен. Bunun darısı Zolgensma. Zolgensma'nın baası 2 milyon 300 bin dolar. Azırkı som menen qotorgondo bir 200 milyon somго жакын акча болуп калат да. Керек болсо кичинекей балдар өзүнүн копилкаларын жарып берип атышат. Арузатты көрүп алып ушинтип жардам берелик дегенбиз деп. Арузаттын дарылануусу үчүн жарандар колдон келген жардамын берип жатышат. Бирок азыркы тапта керектүү сумманын 2% чогулду. Наристеге жардам берүүнү каалагандар Элим барсыңбы кайрымдуулук фонду тарабынан ачылган эл сом капчыгына 0772 00 20 15 номуру аркылуу каражат которсо болот. Бизди көрүп жаткан бардык кайдыгер карабаган, боорукер, мээримдүү инсандарга кайрылып кетет элем. Тамчыдан көл куралат, тыйындан өмүр улат демекчи, сиздердин ар бир жөнөткөн тыйыныңар Арузат үчүн өтө маанилүү. 2 жума мурда ашказаны менен кызыл өңгөчтүн бириккен жеринде шишик пайда болуп, тез арада Түркияга барып дарыланууга аргасыз болгон Айжан Тазабекова кайрымдуу адамдардан жардам сурап кайрылган. Бүгүн анын дарылануусуна боорукер жарандардан 100 000 сомдон ашык каражат чогулду. Элим барсыңбы кайрымдуулук фондунун өкүлдөрү чогулган акчаны муктаж болгон тараптын агасына тапшырды. Менин карындашым Тазабекова Айжанга жардам бергениңерге 1000 мерте ыраазыбыз. Батаңар кабыл болсун. Анын ичинен өзгөчө Элим барсыңбы коомдук кайрымдуулук фондунун байкоо кеңешинин мүчөсү Нурлан Байкен үй бүлөсүнө өзгөчө ыраазычылык билдиребиз. Ошо баарыңарга чоң рахмат. Кудайым баарыбызга ден соолук берсин. Коомдук телерадио берүү корпорациясы менен Элим барсыңбы коомдук кайрымдуулук фондунун жүрөктөн жүрөккө аттуу кайрымдуулук долбоору муктаж болгон жарандарга жардам берүүнү дагы да улантат. Көп түкүрсө көл болот дегендей, азыркы тапта дарыланууга муктаж болгон кичинекей Арузатка колдон келген жардамды берип өмүрүн сактап калалы. Дарыгерлердин айтуусу боюнча наристенин илдет менен күрөшүүдө саналуу гана убактысы бар. Айжан Малболот кызы, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.
Улуттук илимдер академиясынын академиги Алтай Бөрүбаев 70 жашта. Юбилейлик датаны утурлай Улуттук илимдер академиясынын жамааты куттуктап, 40 жылдан ашык эмгек жолундагы жетишкендиктерин атады. Алтай Бөрүбаев математика институтун жетектеп, 10дон ашык илимдин докторлорун, 30га жакын илимдин кандидаттарын даярдап чыгарган. Өмүр жолун так илимдерди изилдөөгө арнап, бир катар ачылыштарды жасаган. Учурда анын эмгектери Кыргызстанда гана эмес, Борбор Азия мамлекеттеринде кеңири колдонулуп келет. Алтай Аскановичтин илими бул топология илими да, топология. Бир эсептен бул мындай татаал илим математикада. Анан экинчиден эгерде мындай колдоно билгенде аябай керектүү илим бул. Алтай Аскановичтин эң чоң эмгеги бул ушул илимдин башатында туруп, Кыргызстанда эмес, Орто Азияда ушул өзүнүн мектебин түзгөнүндө болот. Кыргызстанда биринчи жолу саясий муниципалдык кызматты элегендерге класстык чендер ыйгарылды. Мамлекеттик кадр кызматында өлкөнүн 14 айыл өкмөтүнүн жетекчилери 2 жана 3 даражадагы кеңешчи класстык чендерине ээ болушту. Кошумчалай кетсек, өткөн жылы айыл өкмөт башчыларын, шаар мэрлерин, кеңештин төрагаларына класстык чендерди ыйгарууну шарттаган мыйзам кабыл алынган. Ошон менен бирге мамлекеттик муниципалдык кызматтын түзүлүшүнө жана түптөлүшүнө салым кошкон ардагерлер, ошондой эле мамлекеттик кадр кызматынын ишин чагылдырууда зор салым кошкондугу үчүн КТРКнын Ала-Тоо 24 каналынын жана 1 радионун продюсерлери мекеменин ардак баракчылары менен сыйланышты. Муниципалдык бийлик органдарынын өкүлдөрүнүн кызматын баалап, ошол кыйын жыл болсо дагы өткөн жылы калкка жардам берип, жеңилин жерден орун колдон алып, жакшы иштеген айыл өкмөт башчыларын белгилеп коюуну чечтик. Бүгүн ошол биринчи жолу класстык чен берип тапшырып отурабыз. Бул деген биздин айыл өкмөтүнүн башчыларынын, шаарлардын мэрлеринин, шаардык кеңештердин төрагаларынын мындан ары жакшы иштөөсүнө мындай мотивация кылып, колдоо көргөзөт деген ишенимде турабыз. 4 жыл болду иштегениме айыл өкмөтүнүн башчысы болуп. Анан биринчи жолу айыл өкмөт башчыларына ошо класстык чен берилип атканына күбө болуп атам. Эми бул сөзсүз чоң эле стимул деп ойлойм. Биз эл алдында, мамлекет алдында өзүбүздүн милдетибизди мурдагыдан дагы сезип, эми эл үчүн иштейбиз. Кадрлар эч качан окуудан калбаш керек. Кадр барын чечет деген принцип бар. Ошол кадрдын барлыгын чечиш үчүн элде мурда кадр деген билимдүү болуш керек, илимдүү болуш керек, турмуштан артта калбай, илимден артта калбай дайыма окуп туруш керек. Анан мен ушул бүгүн ушундай иш-чара өткөрүп аткан мамлекеттик кадр кызматына чоң ыраазычылыгымды билдирем. Программабыздын өзөгүн мына ушундай кабарлар түздү. Көңүл бурганыңыздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Амандыкта көрүшөлү.